1938-жылдары бүтүндөй Европада Гитлердин талаптары коркунуч жаратып турду. Анткени Биринчи дүйнөлүк согуштун үрөй учурган элестери элдин эсинен али кете элек болчу. Ошол себептен Англия шаарларынын көчөлөрүндө траншеялар казылып, коомдук имараттар кум салынган мүшөктөр менен курчалып жатты. Гитлер 1935-жылы буга чейин алсырап турган Германияны түздөп, куралдануу кампаниясын баштаган. Арадан бир жыл өтпөй, Франция менен Британияны каратып туруп, Рейн дарыясынын жанындагы аймакты кайрадан ээлеп алат. Гитлер алдын ала сезгендей эле союздаштар эч кандай чара көрүшкөн жок. Андан ары 1938-жылдын март айында Австрияны Германияга кошуп алат. Франция менен Британия мында дагы үн катышпайт. Бул кадам Гитлерге ишеним берип, Чехословакияны жеңүү оңой болорун сезет. Европада чыңалуу күчөгөндөн күчөп турган маалда Улуу Британиянын премьер-министри Невил Чемберлен «Менин максатым Европада тынчтык орнотуу» деп Германияга жөнөп кетти. Бул согуштан качуу үчүн акыркы аракет болчу. Бирок Гитлер үстөмдүгүн күчөтүп, согуш качып кутулгус болуп калган эле. 1938-жылдын 30-сентябрында Мюнхенде Британия, Франция, Италия Гитлерге Чехословакиянын Судет аймагын берүүнү чечишет. Кол коюлуп жатканда бул ишке түздөн-түз тиешеси бар чех делегациясы эшикте күтүп турду. Чемберлен Англияга кайтып келип, «Мен бүгүн Германия канцлери Гитлер менен сүйлөштүм. Бул документте анын да менин да колум турат. Биз түн ичинде кол койгон англо-германдык деңиз келишими биздин элдерибиз мындан ары эч качан согушка барбасын деген үмүт менен кабыл алынды». Англияда бул сөздөр элди жубатып, биздин заманда тынчтык орноду деп кубанычка бөлөйт. Бирок бул кубаныч узакка созулган жок. Болгону 6 айдан кийин 1939-жылдын март айында Германия Чехословакиянын калган аймактарында басып алды. Бул Чемберлендин жумшак саясаты өзүнүн тарапкерлерин да дүрбөттү. Учурдан пайдаланып Уинстон Черчилль Чемберлендин саясатын катуу сындайт. Ал жумшак болбой, Гитлерге каршы туруп, армия үчүн милдеттүү кызматты кайра киргизүүнү талап кылды. Өлкөнүн аскердик алсыздыгы душмандарга дем берет. Азыр элдин көз карашы өзгөрүп жатат. Ар бир англиялык өз мекени үчүн кызмат өтөөгө даяр. Бул сөздөр англиялыктардын жүрөгүнө жетип, психологиялык жактан согушка даяр болуп калышат. Чемберлендин өкмөтү чара көрүүгө аргасыз болуп, 18 жаштан 20 жашка чейинки эркектер үчүн милдеттүү аскердик кызматты киргизет. Миңдеген жаштар заводдон, чарбадан, университеттен түп-түз аскерге жөнөп жатышты. Алардын көпчүлүгү 5 айдан кийин Германия менен согушта болорун түшүнгөн да эмес. Англиянын бул аракетинен Гитлер кийинки кадамга өтүп, Германия империясынын курамында болгон Мемел портун тартып алат. Литва Германиянын кысымына туруштук бере албай, Мемелден баш тартат. Андан кийин Гитлердин көз карашы Польшага бурулат. Польшадагы Данциг порту, бүгүнкү Гданьск, 1918-жылдан бери Польшага карайт. Жана аны Германиядан бөлүп турган тилке Польша коридору деп аталган. Гитлер Данцигти кайтарып, коридорду жок кылууну талап кылды. Бул талабын Данцигдеги улутчулдар да колдошкон. Чемберлен Мюнхендеги уяттуу окуядан кийин Польшанын көз карандысыздыгын кепилдөөчү документке кол койгон. Ушул себептен Польша Гитлердин шартына көнүүдөн баш тартат. Гитлер катуу ачууланып, генералдарына Польшага чабуул даярдоого буйрук берет. Согуш башталганга чейин Гитлер эл аралык абалын бекемдөөгө аракет кылып, 22 майда Италия менен Болот пактына, 23 августта Советтик Союз менен кол салбоо келишимине кол койду. Бул пакттын жашыруун бөлүгүндө Германия менен СССР Польша аймагын экиге бөлүп алуу боюнча макулдашкан. Ошентип поляктар эки империянын таламында калышты. Алардын жакынкы союздаштары Франция менен Британия жүздөгөн чакырым алыста болчу. Алар шашылыш түрдө согушка даярдана башташат. Акыры
1939-жылы 1-сентябрдын таң заарында Гитлердин аскерлери Польша чегарасын басып өттү. Немистин танктар колоннасы поляк коргонуу чектерин оңой бузуп өттү. Люфтваффе аба күчтөрү байланыш түйүндөрүн, темир жолдорду, аскер топторун арт-артынан бомбалап, талкалап жатты. Бир италиялык кабарчы бул ыкмага Блицкриг, башкача айтканда чагылгандай согуш деген ат берди. Поляктар канчалык эр жүрөктүк менен каршылык көрсөтүшсө да, Германиянын заманбап техникасына туруштук бере албай, куралы жетишсиз болуп, тактикалык жактан утулуп жатты. Баарын түшүнүп турган поляк командачылыгы чыгыштан, түндүктөн ачылган фронтко бөлүнүп, жетише албай калышты. 3-сентябрь күнү таңкы саат 11-де Британиянын элчиси Германия өкмөтүнө эгер Германия Польшадагы аскерлерин чыгарып кетерин жарыялабаса, анда Улуу Британия менен Германия ортосунда согуш абалы жаралат деген акыркы эскертүү нотасын тапшырды. Чемберлен радио аркылуу биз Германиядан жооп алган жокпуз. Ошондуктан азыр Германия менен согуш абалында турабыз. Андан кийин Лондондо элге эскертүү иретинде жасалган аба чабуулуна каршы сиреналар чырылдай баштады. 10-сентябрдан тарта Варшава шаары толук курчоого алынат. 10 миңдеген кишилер шаардын урандыларынын алдында калат. Англия согуш жарыялагандан кийин Францияда аргасыздан согушка кошулат. Франциянын армиясы ошол учурда Европадагы эң чоң жана күчтүү болчу. Германиянын басымдуу бөлүгү Польшада алек болуп турганда, Франция ошол учурду колдонуп, Германияга батыштан кол салып, алсыратып таштаса болмок. Бирок Франция өзүнүн Мажино линиясы деп аталган коргонуу системасын бекемдеп, андан ары жылбай туруп алат. Ал арада Польша армиясы жалгыз Британия менен Франциянын жардамын күтүп, күрөшүүнү уланта берет. 17-сентябрда Германия менен алдын ала макулдашкан советтик армия чыгыштан Польшага басып кирет. Поляк өкмөтү эми өлкөдө калуу мүмкүн эмес экенин түшүнүп, чет өлкөгө качууга мажбур болот. Гитлер Польшаны жөн гана басып албастан, поляктарды өзүнүн жаңы тартибине кезип кармоого өтөт. Алгач таасирдүү кишилерди, дарыгер, юрист, дин кызматкерлерин жыйнап жок кылдырат. Ушул эле маалда Польшанын жөөт калкы зордоп көчүрүлүп баштайт. Польшанын 3 миллион жөөтүнүн ичинен 2,5 миллиону кырылат. Гитлер Польша согушунда дээрлик жеңишке жеткенден кийин өз армиясын Франция чегарасына жөнөтөт. Эксперттер ушул учурда Британия менен Франция Германияга бирдей кол салганда, согушту токтото алмак дешет. Себеби Германияда ок-дары, күйүүчү май аз калган. Бирок союздаштар муну кылышкан жок. Англия менен Франция эми Гитлер батыштан кол салат деп ишенип турушкан. Бирок негизги сокку Франция чегарасынан эмес, түндүктөгү нейтралдуу Бельгия аркылуу болот. Британия 150 миң аскери жана 24 миң техникасы менен Францияга экспедициялык корпус жөнөтөт. Алар Бельгияда немистерге каршы туруу үчүн даяр болушкан. Бирок күз кышка өтсө да эч кандай чабуул болбойт. Бул тыныгуу америкалык журналисттер тарабынан жалган согуш деп аталып калат. Жерде согуш токтоп турганда, деңизде айыгышкан салгылаштар башталат. Гитлер согушка болгону 23 суу астындагы кайык менен кирип, жаңы жылга чейин Германиянын миналары Британиянын жээгиндеги 79 кемени чөктүрөт. Уинстон Черчилль согуш башталганда Британ флотунун башчысы болуп дайындалат. Черчилль Германиянын темир кенинин жолун кесүү үчүн Швециядан Германияга темир ташылган Норвегия жээгине мина коюуну сунуштайт. Ошондой эле Нарвик портун басып алууга экспедиция даярдалат. Бирок Гитлер союздаштар Норвегияга кирерин билип калып, Данияга жана Норвегияга кол салат. Союздаштар кечигип, туура эмес эсептеп, начар даярдык менен чабуул коет. Алардын аба колдоосу начар, техникалары жетишсиз болчу. Норвегиядагы жоготуулар оор болуп, 3 айдан кийин союздаштар артка чегинип кетүүгө мажбур болушат. Мындай жеңилүү элдин нааразычылыгын күчөтөт.
1940-жылдын 8-майында парламентте Уинстон Черчилль Чемберленге мындай дейт: "Сиз бул жерде өтө эле узакка туруп калдыңыз. Мындан ары эч кандай пайдаңыз жок. Кете бериңиз. Кудай үчүн кетиңиз." Чемберлен королдон аудиенция алып, кызматтан кетип, ордуна премьер-министр болуп Уинстон Черчилль дайындалат. Ал коалициялык өкмөт түзүп, бардык саясий күчтөрдү согушта жеңиш үчүн бириктирет. "Бизге бир гана максат калды. Жеңишке жеткенге чейин күрөшүүнү улантуу. Сынуу, коркуу бул биздин жол эмес. Канча гана азап, кыйынчылык болбосун, биз жеңебиз." 1940-жылдын май айында немис аскерлери Голландия жана Бельгияга басып кирет. Француз жана британиялык аскерлер Бельгияга кирип, немистерди ошол жактан тосмок болгон. Бирок Гитлердин негизги планында анын танктары Франциянын түндүк чыгышындагы Арден токою аркылуу өтүп, күтүүсүз сокку уруу болгон. Союздаштар бул аймактан танктар өтө албайт деп ойлошкон. Француз аскерлери Маас дарыясынын боюндагы позициядан чегинишет. Германиялык инженерлер көпүрөлөрдү ылдам куруп, танкаларды өткөрүп жиберишет. 12-майдын түнү оор артиллерия атышуусу башталып, эртеси немистер дарыяны кесип өтүп, плацдардарды ээлеп алышат. Француз армиясы шашылыш чабуул койгону менен ийгиликке жетпеди. 3 күндүн ичинде немис армиясы француз коргонусун 75 чакырымга чейин бузуп өтөт. Британиянын жаңы дайындалган премьер-министри Уинстон Черчилль премьер-министр катары биринчи кайрылуусун жасайт. Францияда жана Финляндияда коркунучтуу согуш жүрүп жатат. Немистин танктары жана учактары Францияны жарып өтүп, күнүмдүк жашоону кыйратууда. Бул эркиндик үчүн күрөш. Бир жума өтпөй Бульон шаары немистерге багынды. Британиялык экспедициялык корпус жана француз армиясынын бөлүгү Дюнкерк шаарына чегинди. Жоокерлерге танктарга каршы болгону автоматтар жана гранаталар гана калган эле. Немис танктары Дюнкеркке чечүүчү сокку урганы калганда, Гитлер аларды токтотту да баарын Парижге жөнөттү. Бул чечим союздаштар үчүн качып чыгууга жалгыз мүмкүнчүлүк берет. Британ өкмөтү Дюнкерктеги аскерлерди кемелер менен эвакуациялоону баштайт. Черчилль палатага кайрылып, "Бул катаал жаңылыктар менен коштолушу мүмкүн. 300 000 аскердин ичинен болгону 35 000-ин куткара алабыз. Биринчи күнү суу тайыз болгондуктан чоң кемелер менен болгону 7 000 киши гана чыгарылат. Экинчи күнү кичинекей кайыктар, балыкчы кемелер, жүк ташуучулар кошулуп 47 000 адамды куткарып кетишет. Натыйжада 338 000 аскер, анын ичинен 139 000 француз жоокери эвакуацияланат. Бул Британияда Дюнкерк керемети деп аталып калган. Эл аларды жеңилген армия катары эмес, баатырлар катары тосуп алышат. Черчилль элге кайрылып, "Согуш жеңиштери эвакуация менен болбойт, бирок бул бизге моралдык жактан жеңиш болду" деп элди жубатат. Франция кулап, Париж багынып бергенден кийин Британия Германияга каршы жалгыз калат. Мына ошондон Британия үчүн согуш башталат. Бул согуш адамзаттын келечеги үчүн абдан маанилүү. Эгер биз туруштук бере алсак, бүтүндөй Европа бошотулушу мүмкүн. Эгер биз утулсак, дүйнө жаңы караңгы доорго сүңгүйт. Гитлер Британияны бомбалоо менен тынчтык келишимине мажбур кылам деп ойлойт. Англия бул коркунучка каршы турууга бел байлайт. Бул тарыхта Британия үчүн согуш деп аталып калат. Германия Францияны багынткандан кийин анын узун жээктеринен Британия көзгө урунуп турду. Биринчи жолу англиялыктар согуштун коркунучун өз үйлөрүнөн көрө башташты. Гитлер чоң масштабдагы басып кирүүнү азырынча баштагысы келген жок. Анын ою боюнча Франциянын кулашы Британияны сүйлөшүүгө келтирет деп ойлойт. Ошондуктан 1940-жылы 19-июлда коркутуу камтылган тынчтык сунуш кылат. Бирок Черчилль муну дароо четке кагат. 1940-жылдын жай айларында Германия Британиянын аба мейкиндигин көзөмөлгө алууга аракет кылды. Миңдеген Люфтваффе учактары Британиянын фабрикаларын, темир жолдорун, портторун жана шаарларын бутага алып бомбалай баштады.
Лондон 57 күн түнү менен тынымсыз бомбаланды. Бирок Британия багынган жок. Анын коргоочу учактары Spitfire жана Harrison Германиянын жогорку техникалуу учактарына туруштук бере алды. Мындан кийин Гитлер Британияны басып алуу планын артка калтырып, Советтер Союзун багынтууга Барбарос планына кам көрө баштайт. Германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Бирок Британияга чабуул абада же деңизде улана берет. 1944-жылдын июнунда Гитлер куралдын керемети деп үмүт кылган жаңы куралы V1 учуучу бомбаларын Англияга учуруп баштайт. V1 өз алдынча уча алган 1 тонна жарылуучу зат алып жүргөн ракета сымал курал болчу. Алар жеткенге чейин эч кандай белги берчү эмес. Ошондуктан коргонуу да оор болчу. Bir ай ичинде 1500 V1 бомбасы учурулат. Жарымы талаага түшүп жарылса да, калган жарымы ар жума сайын Лондондо 500дөн ашуун адамдын өмүрүн алып кетти. Андан соң V2 баллистикалык ракеталары колдонулду. Алар алда канча ылдам жана көзгө көрүнгүс болчу. 1000ден ашуун V2 ракетасы Англияга атылып, 2700дөн ашуун адамды өлтүрдү. Ошол эле маалда Англия менен АКШ Нормандия аркылуу чабуул коюуга план түзүп жатышкан. Планга жараша 3 миллион жоокер, миңдеген кеме, миллиондогон тонна жабдык даярдалат. Командалык түзүлүп, генерал Эйзенхауэр союздаш армиянын башчысы болуп дайындалат. Монтгомери Италиядан чакырылып, жердеги күчтөрдү жетектемек болот. Союздаштар алгач немистердин башын адаштыруу үчүн Кале аймагына жалган курал жайгаштырат. Радио аркылуу жасалма билдирүүлөр берилет. Гитлер чабуул болорун билип турса да, анын качан жана кайдан болорун так биле алган жок. Немистер чабуул ошол Кале жактан болот деп ойлошкон. А чынында чабуул Нормандия жээгинен башталмак. 6 июнь күнү таң атканда союздаштар Нормандия жээгине түшө баштады. Бул тарыхта эң ири деңиз десанттык операциясы болчу. Биринчи болуп парашютисттер душмандын артына түшүрүлдү. Алар көпүрөлөрдү басып, жолдорду тосушту. Андан кийин 150 миңден ашуун аскер танктар менен деңизден жээкке кирип келишти. Гитлер бул чабуул тууралуу күн батканда гана угат. Роммель да кечигип билет. Бирок бул убакытта союздаштар жээкке бекем орношуп калышкан эле. Дюнкерк артка чегинүү болсо, Нормандия чабуул жасоо болду. Союздаштар Нормандиянын жээгинен Франциянын ичкерисине карай илгерилей башташты. Бирок немистердин каршылыгы күчтүү эле. Кан шаарын алуу үчүн айыгышкан уруш жүрдү. Монтгомери жетектеген 3 танкалык дивизия немистердин коргонуусун талкалай албай жатты. Ошол эле учурда америкалыктар Сен-Ло шаары үчүн күрөшүп жатышты. 18 июлда катуу аба чабуулунан кийин Паттондун 3 армиясы Авранш аркылуу жарып өттү да Франциянын батышына Бретангага карай жөнөдү. Паттон түндүктү көздөй бурулуп, немис армиясынын артынан кубалап, Парижди көздөй бет алды. 19 августта америкалыктар Парижге жакындап калган учурда француз көтөрүлүшчүлөрү шаарды өздөрү бошоткусу келип, 23 августта алардын күчү менен шаардын көп бөлүгү бошотулду. 25 августта Шарль де Голль жетектеген 4 француз танкалык дивизиясы Парижге кирип келди. Париж бошотулду деген кабар бүт дүйнөгө тарады. Бул Франциянын кадар баркын калыбына келтирген зор окуя болду. Париждин бошотулушунан 11 күн өтпөй, Гитлер өч алуу үчүн жаңы куралы V2 баллистикалык ракеталарын колдонду. V2 ракеталарын токтотуунун бир гана жолу алардын учуучу аянттарын басып алуу эле. Ошол эле маалда чыгыш фронтто Советтик армия бардык тараптан чабуул баштады. 1945 жылдын 12 январында Варшаванын түштүгүндө чабуул башталып, 17 январда шаар бошотулду. Союз армиялары түндүктө Пруссияга кирип барып,
180 дивизия 350 чакырым илгериледи. Советтик фронт Берлинге болгону 150 чакырым жакын келип калды. Америкалык 1-армия 1945-жылдын март айында Рейн дарыясына жетти. Генерал Ходжес жетектеген аскерлер Келинге жакын жерде көпүрө куруп, дарыядан өтүшөт. Бир нече күн ичинде Батыш фронттогу союздаштар Германиянын ички аймагына кирип келгенде, ар бир жоокерлер согуштун аягы жакындаганын сезе башташты. Германияны батыштан америкалыктар, чыгыштан Советтик Союз эки фронттон кысып калган болчу. Германия акыркы 70 дивизиясын өз аймагын коргоо үчүн салгылашка салат. Советтик армия 2,5 миллион адам, 6000 танк, 7500 учак менен Берлинди көздөй чабуул баштады. 16 апрелде Берлинге чабуул расмий түрдө башталды. 25 апрелде шаар толук курчоого алынды. Ошол эле күнү Элба дарыясында америкалыктар менен советтик аскерлер жолугушат. Бул Гитлердин 3-рейхинин акыркы күнү экенин далилдеген учур болду. Советтик армия Берлиндин чет жакасына 18 күндө жетишти. Ал убакта шаарда 30 миңдей аскер, 2 миллионго жакын карапайым калк калган эле. Советтик аскерлер күндөн күнгө борборго жакындап жатышты. Жалындаган, урандыга айланган көчөлөрдө айгышкан салгылаштар жүрүп турду. 30 апрелде советтик аскерлер Рейхстагга жетти. Таң атканда фюрер Адольф Гитлер өзүнүн бункеринде өз жанын кыйды. Ошол эле күнү Германиянын расмий радиосу «Фюрер Адольф Гитлер каза болду» деген кабар таратты. Анын өлүмү Гитлердик Германиянын жыгылышын тастыктаган учур болду. Бирок Гитлер акыркы мүнөтүнө чейин каршылык көрсөтүүгө буйрук берген. Анын айынан 1 миллиондон ашуун адам өлдү. Советтик армиясы 305 миң жоокерин жоготту. Берлиндеги 125 миңден ашуун карапайым немис жашоочусу мерт болду. 6 миңден ашууну мажбур болду. 7 майда түнкү саат 2:41 Франциядагы Эйзенхауэрдин штабына Германиянын генералы Йодоль жана гросс-адмирал Дёниц келишти. Алар бардык герман аскер күчтөрүнүн кургактагы, абадагы жана деңиздеги армиялардын союздаштарга жана Советтер Союзуна шартсыз багынуусу боюнча актка кол коюшту. Бул экинчи дүйнөлүк согуштун Европадагы аякташы болду. 8 майда Европада, 9 майда СССРдин курамындагы мамлекеттерде жеңиш күнү болуп белгиленди. Бул согушта көп улуттар өз салымын кошушту. Бирок англиялыктар өзгөчө сыймык менен белгилешет. Себеби алар 1940 жылы Европа континентиндеги мамлекеттер катары менен багынып жатканда Гитлердин империясынын четинде өз аралын сактап калды. 1945 жылы 8 майда Европада согуш расмий аяктаганы менен Япония Тынч океан фронтунда дагы эле каршылык көрсөтүп жаткан. АКШ жана анын союздаштары, өзгөчө Австралия, Жаңы Зеландия, Кытай жана Филиппиндер бир нече жылдан бери Япония менен кан төгүп келе жатышкан. Советтик Союз Германияны жеңгенден кийин Японияга каршы согушка кошулууга даярданып жатты. Бирок Япон императору жана армиясы шартсыз багынуудан баш тартты. АКШ абдан чоң жоготуулар болорун эскертип, согушту тез бүтүрүү үчүн акыркы жана эң катуу чарага барууга даярданды. 1945 жылы 6 августтун таңында саат 8-ден 15 өткөндө АКШнын Энола Гей бомбалоочу учагы Япониянын Хиросима шаарына тарыхтагы биринчи атомдук бомбаны таштады. Жарылууда жана андан кийинки радиациянын айынан 140 миңге жакын адам көз жумду. 9 августта экинчи атомдук бомба Нагасаки шаарына ташталды. Бул жерде да 70 миңден ашуун адам каза болду. Бул адамзат тарыхындагы эң чоң жана эң коркунучтуу жардыруулар болду. Бул каргашалардан кийин Япония багынууга аргасыз болуп, 1945 жылдын 2 сентябрында
Токио булуңундагы Мишури согуш кемесинде Япон делегациясы АКШ, Улуу Британия, Кытай жана Советтер Союзуна расмий түрдө багынып берди. Бул күн Экинчи дүйнөлүк согуштун расмий аяктаган күнү катары тарыхта калды. Экинчи дүйнөлүк согуш адамзат тарыхындагы эң чоң, кандуу кагылыш болду. 1939-1945 жылдар аралыгында дүйнөнүн 60тан ашуун мамлекети согушка тартылды. Жалпы 70 миллионго жакын адам өмүрү кыйылды. Европанын шаарлары урандыларга айланды. Учурунда 6 миллион жок болду. СССР, Германия, Кытай, Польша жана Япония эң чоң жоготууларга дуушар болушту. Тарых бизге согуш жеңүү эмес, жоготуу алып келерин так көрсөттү. Эгер сиз кыргыз тилинде кызыктуу маалымат алдым деп эсептесеңиз, каналга катталып сөзсүз оюңузду же колдоо сөзүңүздү комментарийге жазып кетиңиз. Бул каналга башка дагы кызыктуу маалыматтарды бат-баттан чыгаруубузга дем берет. Кийинки чыгарылыштан көрүшкөнчө саламат болуңуз.